Кыргызда бир сөз бар: "Күлү додо болбогон" деген. Күлү додо болбогон деген. Ошол жерде узагыраак иштеш керек. Бир күн бу жерде, бир жумадан тиякта, бүгүн тиякта. Жок, андай болбойт, урматтуу бир тууганым. Анткени сен ушул жерге төрөлдүң, сен коомдун бир адамысың, сен өзүң өстүрүшүң керек. Калдырбай болуп жүрүш шарт эмес сага, балким күнөөкөр болосуң. Бир ишке кирдиңби, ошол иштин өнөрүн жакшылап үйрөн. Сенин бүгүн өмүрүң өттү, эртең ал күн кайра келбейт. Ошого кесип жакпай калса, муну өзгөрттүрүп, анан болбосо муну өзгөрттүрүп, андай болбойт. Шариятыбызда адам өзүнө бир максат коюш керек: менин максатым мына деп. Ошол максатка жете турган жолдордун баарын аракет кылып, бул жол жабылып калдыбы, анда башка жолду изде ошол максатка. Ал жабылып калдыбы, башка жолду изде. Максатты өзгөрттүрбө. Ошол сен бара турган максатка жете турган жолдордун баардыгы жабылганда.